Номер 9 Абдыкадыр Орузбеков атындагы орто мектеби Баткен облусуна караштуу Кадамжай районунда жайланышкан. Мектеп имараты 1991 жылы салынса да, али күнгө чейин сынынан кетелек. Имарат 704 окуучуга ылайыкталып салынып, учурда 502 окуучуга 36 мугалим билим тарбия берип келишет. Саламатсыздарбы? Биздин Кадамжай районуна караштуу Абдыкадыр Орузбеков атындагы номер 9 орто мектебине кош келипсиздер. Өзүмдү тааныштыра кетсем, 11 классынын окуучусу Мадаминова Нуриза. Анда эмесе мен да өзүмдү тааныштыра кетсем, аты аталган мектептин 11 классынын окуучусу Жалалов Камчыбек боломун. Биздин мектеп 1991 жылы курулуп, 3 кабаттан турат жана 21 кана бар. Мектеп жалпысынан 704 окуучуга ылайыкташтырылган. Биздин мектеп Кыргыздын чыгаан инсаны Абдыкадыр Орузбеков наамын алып жүрөт. Биздин мектеп райондогу эң алдыңкы катардагы мектептердин ордун толуктайт. Жыл өткөн сайын окуучулардын билим деңгээли өсүп барат. Бул нерсе окуучулардын түрдүү олимпиадаларда, мектептер арасында өтүп туручу ар кандай сынактарда жетишкен ийгиликтерден байкоого болот. Мектеп аймактагы таяныч мектеби болуп саналат. Азыркы тапта мектебибизде 502 окуучу билим алат. Алардын арасынан 74-ü эң жакшы окуган, ал эми 130-у жакшы окуп сыймыктандырып турат. Аймактык олимпиадаларда окуучуларыбыз химия, биология, кыргыз тили, англис тили, физика жана математика сабактарынан татыктуу орундарга ээ болуп, алардын ичинен 1-орунду ээлегендер бар. Ал эми бүтүрүүчүлөрүбүз болсо, жалпы республикалык тестирлөөдөн жогорку упайларды алып, азыркы учурда Борбор калабыздын эң жогорку окуу жайларында окуп, ал жерде да ийгиликтерге жетишип келе жаткан учуру. Ошол эле Борбордо окуп жаткан Скрябин атындагы агрардык университетте билим алып, ийгиликтерге жетишип, мектеп мугалимдерине ыраазычылык кат жолдонуп, Камалова Нигара президенттик стипендияга ээ болгон. Жана ошондой эле башка студенттерибиз өз окуган университеттеринде ийгиликтерге жетишип, ыраазычылык каттар жөнөтүлгөн. Декабрь айында райондук деңгээлде өткөрүлгөн Айтматовдун каармандары сахнада аттуу форум театрга окуучуларыбыз катышып, 1-орунду багынтышты. Ошондой эле биздин мектепте дагы Айтматовдун 90 жылдык мааракесине арналган көптөгөн иш-чаралар болуп өттү. Окуучуларыбыз Чыңгыз Айтматовдун каармандарын сахнада чагылдырып беришип, ошондой эле Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларын мындай буклеттерде, китептерде жана макеттерде чагылдырышкан. Жана май калемде тартылган окуучулардын өз кол эмгектери, сүрөттөрү. Кошумчалай кетчү нерсе биздин окуучулардын тарткан сүрөттөрү Курдаш журналына үзгүлтүксүз чыгып турат. Ошондой эле бизде кол өнөр бурчу да уюштурулган. Бул жерде окуучулар өз колдору менен жасаган буюм тайымдар көргөзүлүп турат. Бул жерде кыргыздын уут үйү, боз үй жасалган жана улуттук баш кийимдери жасалган жана түстүү кагаздардан жасалган гүлдөр. Жана кыздарыбыз, уус кыздарыбыз өз колдоруна токуган буюмдар. Мугалимдер ар жыл сайын түрдүү семинарлар, курстарга барып, өз билимдерин өркүндөтүп келишет. Райондогу башка мектептердин мугалимдери менен тыгыз байланышта иштеп, сабактарга катышышып, тажрыйбаларын алмаштырып туруу салтка айланган. Талкпаган аракеттер, чыгармачылык менен иштөө ар дайым өз натыйжасын берип келет. Анткени мектепте өз кесибин сүйгөн, окуучуларга талбай билим берип келген окутуунун алдыңкылары эмгектенишет. Айылыбыздан чыккан ырчы, обончу, аткаруучу Жолдошбек Мамажанов атындагы музыка каанасы бар. Бул жерде музыка сабагынан сабак өтүлөт. Музыка мугалими Атабекова Ашамхан эжеке. Анда эмесе кирип көрөлү.
Мектеп окуучулары коомдук иштерге активдүү катышышат. Аймактык, райондук сынактарда алар өздөрүнүн таланттарын артыкчылык менен көрсөтүп келишет. Айрыкча комузчулар, бийчилер алдыларына ат салдырышпайт. Аксакалдар баш болгула, акылмандар каш болгула. Айда жок, күндө жок. Бир серки көрүп келдим. Демесе ал кыздын колун сурап келели. Күндөн төгүлгөн, күндө жок. Кыргызстанда азыр менталдык арифметика күн санап өсүүдө. Биздин мектепте дагы менталдык иримдер бар жана бул жерде бөбөктөрүбүз орус жана кыргыз тилинде сабак өтүшөт. Биздин мектепте ментальный арифметика боюнча жумасына 2 жолу сабак өтүлөт. Биздин мектептин окуучулары областной турларга барып, көптөгөн ийгиликтерди жаратышып жатат. Ментальный арифметика Кыргызстанда аябай өрчүп, өнүгүп жаткан мезгили. Бул ментальный арифметика адамдын тийгизген пайдасы логиканы аябай күчөтөт. Готовы? Да. Я тут документами буду решать. 11, 66. Молодцы. Мектептин материалдык техникалык базасы мыкты болсо, окуучулар билим алууга, ал эми мугалимдер билим берүүгө ынтызар болушат. Бул көз караштан алып караганда мектептин директору Яхия Атабековдун аракеттери менен мектепте инвестиция тартуу, демөөрчүлөр, ата-энелер менен иштешүү жакшы жолго коюлган. Биз деген китеп окуйбуз дегени татаал сүйлөм. Биздин мектеп башкалардан айырмасы мына ушул билим берүү жаатында, мектепти өнүктүрүү багытында бир канча иштерди аткарганыбызды айтсам болот. Мисалы үчүн Нова билим берүү мекемеси менен Бишкекке ошону менен кызматташабыз. Ал ушул тестирлөө окутуу менен окуучулардын билимин жогорулатууга таасир этет. Андан кийин Секом менен кызматташабыз. Андан башка ушул жогорку окуу жайлары менен дагы байланышыбыз бар. Мисалы үчүн Кызылкыядагы Батму менен байланышып, андагы келген, анда окуп жаткан студенттер бизге келип практикадан өтүшөт, кесибин ушул жогорулатышып, жакшыртып. Андан кийин биздин окуучулар ал жерге барып, ачык эшиктерге катышып, ошол кесипке болгон ушул профориентация иштери жүргүзүлөт. Биздин мектепте окугандардын бүткөндөрдөн биздин ийгилигибиз, сыймыгыбыз деп атасам болот. Мисалга азыркы учурда президенттик аппараттын кадрлар бөлүмүнүн башчысы болуп иштеп жаткан Мадымаров Акрам Камбаралиевичти атасак болот. Анан мына Кадамжай райондук билим берүү бөлүмүнүн башчысы Орозбаев Жеңиш Гайбулаевди айтсак болот. Дагы айыл өкмөтүнүн башчысында иштеп жаткан ушул Давранбек Маматкуловду жана ушул жерде окуп кеткен бир канча атактуу иш кылып элге эмгеги сиңген инсандардан обончу жана аткаруучу Жолдошбек Мамажановду да атасак болот. Бул ушундай инсандарыбыз менен сыймыктанабыз, окуучулар алар менен таасирленип ушул жакшы билим тарбия алууга аракеттенишүүдө. Биздин мектепте тарбиялык иштер жакшы жолго коюлган. Мектептин мамлекет тарабынан уюштурулган иш-чаралардан сырткары бейөкмөт уюмдар менен биргеликте иш алып барабыз. Долбоорлор жазып, балдарды ынтымактыкка, эл аралык, улут аралык ынтымакка, достукка жана патриоттуулукка тарбиялоо максатында класстан тышкары иштер, интеллектуалдык оюндар жана көптөгөн спорттук мелдештер өткөрүлүп келет. Алардын катарында жакында эле жаш класс жетекчилерге жардам көрсөтүү максатында ушул Тынчтык милкечилери коомдук уюму менен биргеликте семинар тренингке катышып келишти жаш класс жетекчилери. Ошондой эле алар бир чоң конкурс жарыялаган болчу. Кадамжай, Баткен жана Лейлик райондорунан эң жакшы тарбиялык сааттар иштелмеси, методикалык жардам катары ушул жаш класс иштелмеси жарыяланып, конкурс жарыяланып, ошол конкурста 40 мугалим катышып, алардын ичинен
20-га жакын тандалып алган. Ошолордун катарында биздин да мугалимдердин Сапарбек кызы Айпер жана өзүмдүн ушул иштелмелерим өтүп, бүгүнкү күндө класс жетекчилерге жардам катары мындай жакшынакай сонун китептер иштелип чыгып, жылдын башында ушул аталган райондорго, бекерге, мугалимдерге таркатылып өттү. Биздин жаш жол салкычылар командасында 8 окуучу катышып, алардын даярдаган мугалими Абдумаликова Наргиз Айжеке. Жана биздин былтыркы жылкы конкурста биздин окуучулар 1-чи орунду ээлеп, райондук мелдешке барып, байгелүү орундарга жетишип келишти. Бүгүнкү күндө дагы даярдыктар кызуу болууда. Биздин бул командабыз окуучуларга жолдо жүрүү эрежелерин үйрөтөт. Биздин мектеп 2015-жылы Бириккен Улуттар уюмунун мектептеги тамактандырууну оптималдаштыруу программасына кирип, анда бизге ал уюм тарабынан мындай жаңы технологиялар берилген. Азыркы учурда 196 окуучу мектепте 5 күн бою жылуу тамак берилет. Ушул уюмдун тарабынан бизге жеткирилген ушундай печкаларда күндө ар түрдүү таттуулар пышырылып, окуучуларга берилет. Бул анын астында да ошого окшогон таттуулар пышырылат. Мына көрсөңүздөр болот. Бул жерде болсо окуучулар үчүн жылуу тамактар пышырылат. Биздин мектепте окуучуларыбыз өз байытылган тамактар менен азыктанышат. Бул жерде аш тизмекте карасак 5 күндүк тизмек бар. Бул жерде вермишелден жасалган сүттүү тамак жана лепешкалар, албетте мастава жана эт кошулган, мейиздүү булочкалар, ошондой эле эт кошулган шавля жана сууга бышырылган жумурткалар, лепешка менен жана чайдын ордуна компот берилет. Азыр бул жакта кичинекей окуучуларыбыз түштөнүп аткан мезгили. Бул биздин мектептин спорт залы. Спорт залыбызда балдар волейбол жана баскетбол, күрөш, эркин күрөш жана бокс түрлөрү менен машыгышат. Ошондой эле биздин дене тарбия мугалимибиз Толубай уулу Кубаныч бизге сабак берет. Ошондой эле сабактан тышкары бизде эркин күрөш боюнча жана бокс ийримдери боюнча сабактар өтүлөт. Бокс спортунун машыктыруучусу Сайназаров Шаймек агай. Ал эми эркин күрөш спортунун машыктыруучусу Мухаммед. Азыркы учурда жаштарыбыз көптөгөн ийгиликтерге жетишип, эркин күрөш боюнча эл аралык мелдештерге чыгып, байгелерди утуп келип жатат. Бокстан да көптөгөн байгелер утуп келип жаткан мезгили.
барабыз. Анда эмесе өткөнкү сабакта биз силер менен Паскаль программалоо тилдери боюнча өткөнбүз, Паскальды ким айтып коет? Паскаль программалоо тили бул маалыматты иштөөрдөгү ар кандай маселелерди чечүүчү программа. Азаматсың, отур. Бүгүнкү биздин өтүлө турган темабыз графикалык операторлор. Бул графикалык операторлор боюнча биз силер менен менин бүгүнкү темада өтүлө турган максатым, биринчи билим берүүчүлүк максат бул силерге графикалык операторлор жөнүндө бүгүн түшүнүк аласыңар. Анда эмесе графикалык операторлор боюнча бул биз силер менен видео сабактарды көрсөк. Графикалык примитивдер булар айлана, тик бурчтук, үч бурчтук, ушулар бардыгы графикалык примитивдер болуп эсептелет, Түз менен иштөөчү аракеттерге булар колор. Мисалы үчүн кандай түстөр? Кызыл, жашыл, сары, ар түрдүү түстөрдү колдонуп эмне түзөт экенбиз? Айлана, тик бурчтук, ошолордун бардыгынын графигин түзөбүз, Операторлорду колдонгон сөздөр. Программанын аты билебиз, Access Graph. Бул эмнелерди түзүү? Бул графикалык операторлорда жөнөкөй эмнелерди түзүү? Corel Graph, Access Graph. Андан кийин Begin башы, Send Windows Size терезенин өлчөмүн коюп берет. Set Pen Color сызыкты тартуучу түстү берет. Line сызык. Бунда X менен Y бул координаталар болуп эсептелет. X1, Y1 бул баштапкы координаталары, X2, Y2 де берилгенде булар акыркы чектердин координаталары болуп эсептелет, Карайбыз. Line менен түзүлүп атат, көрөбүз. Бүгүнкү графикалык операторлор боюнча билип алдык. Бул графикалык операторлор Паскаль тилинде кайсы операторлорду колдонот экенбиз? Айтып коебуз. Circle деген эмне экен? Circle. Айнура? Айлана түзүүчү. Демек, circle айлана түзөбүз, Анда эмесе графикалык операторлорду колдонуп программа түзүп атасың, Сен кайсы түстү тандадың? Set, pencil, color да. Кайсы? Red, Red кайсы түс? Бул кызыл түстү тандап алыпсың, сен. Паскаль тилинде айлананын графигин эмне кылып атасың? Программасын түзүп атабыз, Кайсы тилде? Паскаль тилинде. Биз силер менен графикалык операторлорду колдонуп, Паскаль тилинде эмне кылдык? Программаларды түздүк, Кандай графикалык операторлорду колдондуңар? Line, circle, set pen, color, дагы pencil, color, ошол тик бурчтуктун, үч бурчтуктун айлананын эмнесин түздүк? График программаларын түздүк. Бул графикалык операторлорду колдонуп. Анда эмесе бүгүнкү сабагыбыз ушуну менен бүттү. Бүгүн силер жакшы катыштыңар. Элиза жакшы, Айнура, бүгүн силер сабакка жакшы катышып бердиңер, Бардыңар бүгүн. Анда эмесе силерге тапшырма. Бүгүн графикалык операторлор боюнча эмнени жаттайбыз? Кайсы операторлор колдонот? Ошол операторлорду кайсыл учурда колдонобуз? Ошолор боюнча жаттайсыңар. Андан кийин Паскаль тилинде программаларды үйдөн түзүп келебиз. Эмненин программасын түзөбүз? Айлананын программасын түзүп келебиз. Анда эмесе сабагыбыз бүттү. Саламатта баргыла. Мына ошентип биз өз көрсөтүүбүздө номер 9 Абдыкадыр Орозбеков атындагы орто мектебинин окуучулары, мугалимдери мектеп турмушу менен таанышып өттүк. Биздин негизги максаттарыбыздын бири окуучулардын билим деңгээлин, алар багындырып жаткан ийгиликтер тууралуу көрүүчүлөр менен бөлүшүп туруу болуп эсептелет.